Коронавируска каршы күрөшүүдө шалаакылык кылып кемчилик кетирген жетекчилерге чара көрүлөт. Муну айткан биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Буронов COVID-19'dun мындан ары жайылуусун алдын алуу боюнча иштелип чыккан алгоритмди так сактоосун тиешелүү мамлекеттик органдардын жетекчилери жана жергиликтүү бийлик катуу көзөмөлгө алуу керектигин милдеттендирди. Өзгөчө туристтик сезон босогодо турганда Ысык Көл облусунун жетекчилиги вируска каршы күрөшүү боюнча ишти күчөтүүгө тийиш. Tartıpka çakırgılağın, rayonlarda bardığın yaşlap karan, bu Sıkkol hazır cahit duyurun oturası var. Sezonun barını ötüresi var. Çıktı dedi çıktı, Sıkkol'da yer gelmeye koydu, oturaklar. Oşundo ele birinci vice-premier-minister tarmaktık mamlekettik organlar menen jergiliktüü bilik organlar koomduk transport menen taksi kızmattaran katu gözümülgü aluu gerektiğini aytti. Antkeni jürgünçülördön bet kaptağın usun talap kıla turgan aydoochular özdörü maskasız jürüydü. Bardır yerlerde maska giyü maselesi oyunca dağılı jakşı болбой жатат. Таксилер боюнча ошондой эле маселе болот. Таксилерди текшерип, патрулдук инспекцияга тапшырма берилсин ушул боюнча. Алардын ошо санитардык нормаларды тактап кармоо боюнча и транспорт министрлиги. Ушундай эле маселе кафе ресторандарда дагы кездешүүдө. Талап боюнча коомдук тамактануучу жайлардагы столдор аралыкты сактоо менен коюлушу керек. Мындай жерлердеги кардарларды маскасыз тейлөөгө уруксат берилбейт. Анда да имараттын ичин дезинфекциялоого өзгөчө маани берилүүгө тийиш. Кафе ресторандардагы маселелер ар бир 2 саатта жок дегенде дезинфекция иштерин жүргүзүп, желдетип, таза абаны алмаштырып тура-турганда отуруп тапшырмаларды бериш керек. Жыйында чет өлкөлөрдөн жүк ташып келе жаткан ар бир айдоочуга мобилдик тиркемени көчүрүү милдеттендирилди. Айзагам Чебекова, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.